Шоу-бизнестин бойы кыска, ойы узун жигиттери. Чыгармачылык жолдо келаткан коду бойлуу Адилет Уланбеков менен Уларбек Батыркулов ырчылык, актерлук жактан өздөрүн сынап келе жатышат. Келбетиндеги кемчиликти артыкчылык деп билип, өздөрүн позитивдүү алып жүргөн аракетчил жигиттерге элибиздин сакадай бою саралтын деген кеби көп жарашкандай. Уларбек Батыркулов сүйгөн кызымды ата-энеси мага бербей коюшту дейт. Уларбек, алгач өзүңүздү тааныштырып өтсөңүз. Мен Жалал Абад облусуна караштуу Кочкор Ата шаарынан болом. Балалыгым ошол жерде өткөн. Жашым 27. Үй бүлөдө 3 бир туугандын кичүүсүмүн. Ата-энем Орусия жарандары. Бир туугандарымдын баары үй бүлөлүү. Өзгөчө боюңуз сизге ыңгайсыздыктарды жаратабы? Боюм 125 сантиметр. Токумубузда мындай кыска бойлуулар жок экен. Ата-энемдин, бир туугандарымдын баарынын бойлору узун. Кудай мага эле ушундай өзгөчөлүк бериптир. Боюмдун кичинекейлигине ыңгайсызданбайм деле. Тескерисинче өзүмдү президенттей сезем. Кээ бир узун бойлуу кишилер кылбаган нерселерди кыла алам. Күнүгө жок дегенде 30 адам менен сүрөткө түшөм. Уна айдоодо кыйынчылык жаралбайбы? 3 ай Москвадагы кыргыздардын тоюнда ырдадым. Тапкан каражатымды чогултуп, темир тулпарлуу болдум. Бутум кыска болгондуктан унаадагы газ менен тормузга темир улап, узун кылып жасаттырып алгам. Ал эми алдыма төшөк коюп бийиктетүүнүн кажети жок. Башым рулдан чыгып өзүм эле көрүнүп турам. Чыгармачылыкка кантип аралашып калдыңыз эле? 5-чи класстан баштап вокалдан сабак алгам. Алгач ирет шаарыбыздын 50 жылдыгында стадиондо туңгуч президент Аскар Акаевдин алдында ырдагам. Концерттен соң ал бирөөлөр аркылуу мага 100 сом берип жибериптир. Анда 100 сом азыркы 1000 сомго тете болчу. Бул окуя менен ырга болгон кызыгуумду күчөттү. 8-чи класс кезимде арткага майлыбызга концерт коюп келип, таанышып калдык. Ага боюнун кичинекейлиги жагып, Зарин аттуу клубуна тартылууну сунуштаган. Кийин агам менен гастролдоп, интермедияларды аткарып жүрүп, чыгармачыл адамдар менен мамиле түздүм. Анын арт-артынан сунуштар түшүп атып, жалпы 7 клип 3 тасмада рол жараттым. Ырларыңыздын өзгөчө хит болгону байкалбайт. Биринчи эле Кудайгон боюм сен үчүн деген ыр жаздырып, Эрнест Сыдыков клибин тартып берген. Ошол ырымды эл аябай жакшы кабыл алып, үзүрлүү болду. Кийин канча ыр ырдабайын, аталган ырым деле сурана беришет. Чыгармачылыктан сырткары эмне менен алексиз? Чыгармачыл адамды чакырса барат, болбосо калат да. Ошол себептен өз алдынча да аракет кылыш керек. Учурда Байкемдин ресторанында музыкант болуп иштеп жатам. Тапканым тиричилигиме жетет. Сизден турмуш кураарыңызды уккан элек. 2 жылдан бери сүйлөшүп жүргөн кызым бар эле. Өмүрүмдө жалгыз ошол кызга 101 роза гүлүн белек кылгам. Тилекке каршы ата-энеси кызын мага берүүгө макул болушпады. Башында эле ушундеп каршы болуп, баталарын бербей жатса кантип бактылуу болмок элем? Ага бакыт каалап кол үздүм. Аны өз макулдугусуз турмушка узатышкан. Мен болсо депрессияга түшүп кетпейин деп, күчүмдү чыгармачылыктан чыгарып жатам. Түгөй табу эми сизди көп ойлондурат окшойт. Ал кыздын бою 160 сантиметр болчу. Эми деле бой узун, татынакай шаардык кыздарды издейм. Шаардык дегенимдин себеби, алар орус мүнөз, ичинде кири жок, бет кайткан кыздар болушат. Анан да түшүнүгү жакшы болуп, чын сүйсө айланадагылардын айткан сөздөрүнө кирип кетпей, өздөрү чечим чыгара беришет. Ал эми Адилет Уланбеков болсо микрофонго боюм жетпей ыңгайсыз болом дейт. Адилет, эмне болуп боюң кичинекей бойдон калган? 2 айлык ымыркай кезимде үйдөгүлөр колуна көтөрүп жүрүп жерге кулатып алышкан экен. Ошондо омурткам сынып, боюмдун өсүүсүнө терс таасир этиптир. 11-чи классты бүткөндөн кийин операция жолу менен омуртканы калыбына келтирсе боюм өспөк. Бирок дарыгерлер арабада олтуруп калышым да мүмкүн экенин айтышкан. Аны уккан ата-энем коркуп, өмүр бою арабада отургуча ушундай болсо да басып жүргөн артык деп макул болбой коюшкан. Балалыкта кайсы кесиптин ээси болууну кыялданчу элең. Окуучу кезимде банк кызматкери болгум келчү. Келечектеги кесибиме керек деп математика сабагын тырышып окуган. Бирок чоңойгон сайын каалоо, көз караш, ой өзгөрүп, башка нерселерди каалап, өзүңө койгон талап, жоопкерчилик күчөй берет экен. 9-чу класстан кийин Ош гуманитардык педагогикалык окуу жайына тапшыргам. Учурда Ош мамлекеттик университетинин 5 жылдык музыка факультетинде билим алып жатам. Музыка менин жан дүйнөм, ал эми ырдоо тубаса талантым. Мен маданиятка салмымды кошсом дейм. Боюңдун кичинелигинен ыңгайсыздыкка кабылган учурларың болобу? Элдин көзү кадимки бойлуу адамдарды көрүп көнүп калганда, көбү мени 5-6 жашар бала ырдап жатат деп ойлошот.
Алгач бийиктен карап издешет да, мени көргөндө таң калып кетишет. Тамадалар сахнага чакырып туруп, микрофонду ылдый кылып коюуну унутуп кетип калышат. Алар кайра келип менин боюма чакта бергиче ыңгайсызданып кетем. Анан да мага окшогон адамдарга арналып тигилген атайын кийим-кечелер жок. Ошол себептен сатып алган кийимди дагы бир сыйра кыскартып, кичирейттирип, эки жолу чыгым болот. Шоу-бизнесте жакшы акча табуу үчүн атактуулук керек ко, сенин тапканың кандай? Оба, ал жагы бар, бирок бизди чакыргандар да арбын. Чакырган жерден калбай барып иштеп, жакшы эле тапса болот. Мисалы, мен ыраазы болуп кыскартып, колго бергендер менен биригип бир күндө 8000-10000 сом тапкан күндөрүм болот. Ырчылыктан башка кандай өнөрлөрүң бар? Актёрдук чеберчилигим күчтүү. Бир жолу Майрамбек агайымды бир-эки тамаша айтып күлтүрүп койгом. Жаккан окшойм, кийин тамашада ойноого чакырган. Биринчи курста университеттин атынан Бишкекке келип ойноп жүрдүм. Бирок бул кызуугум бат эле тарап кетти. Өзүмдүн келечегимди ырчылыктан көрдүм. Буйруса талантымды багып, ырчылыкты эле алып кетем. Маалымат булагы, Леди Кейже сайты, макаланын автору Айгерим Токтобай кызы.